Кабыл алган жакшы, бирок мамлекет азыр өзүбүздө деле көйгөй көп, алардан башка чече турганчы. Анан ал жерден окудум, тиги кайсы баягы илгерки бир согуш болгондо биз мүчө экенбиз да, ошо жардам бере турган, аларды билбейт экенмин, мамлекет чечет. Бирок өзүбүздө абдан көп көйгөйлөр бар да. Анан алардан кандай адам келет, может, террористтер келеби, келбейби, келип алып бизде өз ара дагы билбейм да, оюм жок. Опять же, попрошаек будет больше или тех, кто будет просто куда-то ходить или опять же спать на этих скамейках ночью, когда проходишь. Ну, я против этого. Это не гуманно, но если логически рассуждать, у нас и на своих не хватает средств или еще чего-то. Конечно, эми биз эми кыргыздар дайыма мейман дос болгонбуз. Бир жагынан аларды кабыл алган жакшы, бирок өзүбүздүн кыргызстандыктар жөнүндө дагы мен ойлонуп атам, иш орундар кандай болот экен. И так эле бизде көбү кетип калышкан го башка жака, жумуш жок, башка жактарга иштеп. Ошол жагынан бир аз мен кыжаалат болуп атам. Биринчи өзүбүздүкүлөрдү камсыздап, өзүбүздөрдүн бул жерде жашаган кыргызстандыктарга биринчи иш орундарды берип, жашоосун кичине жакшы деңгээлге жеткирип, анан кийин башкаларга жардам бергенде жакшы болобу деп ойлоп атам. Мен менин оюм ушундай. Ну, вообще идея, конечно, интересная. Думаю, если разместить их, нормально трудоустроить и так далее, то в целом ну, было бы неплохо. Но по предыдущему опыту Европы мы знаем, что я там подробности не знаю, конечно, но они тоже, да, беженцев каких-то приняли, и, ну, у них там различного рода беспорядки, наоборот, начались, и считают, уровень преступности даже повысился, и считаю, что, ну, если наше правительство, руководство страны нормально организует все это, позаботиться, как вообще их, чем занять и так далее, то, ну, в целом, думаю, идея хорошая. А так, если безответственно к этому отнестись, вот просто принять, впустить и дальше уже, ну, что будет, то будет. Да, думаю, что тут уже так сомнительно, да. Мгм. Прежде чем пускать афганских беженцев, их нужно хорошо проверить, спецслужбы их должны проверить. Среди них могут быть люди, у которых прошлое не очень самое приятное. Ну, потому что, ну, это очень спорный вопрос, он требует большого размышления, и, ну, не, нужно хорошо сто раз подумать, прежде чем их пускать сюда. Ну, я считаю, наша система национальной безопасности вообще никак не подготовлена. С точки зрения гуманитарной стороны, да, конечно, людей нужно принимать, но они приезжают, сами понимаете, из таких стран радикальными движениями, и поэтому могут просочиться такие моменты. Конечно, очень много брать не нужно, но хотя бы какой-то лимит в международное сообщество, чтобы увидело, что мы хоть кого-то приняли. Вот и это мое личное мнение. Мунун жанагы бизде миграция кызматы бар, ошол жерде биздин качкын кыргыздар бар да. Биздин ошо илгери ошо Афганистанга көчүп кеткен этникалык кыргыздар. Эгер ошолор болсо, балким, карап көрүш керек. Ал жерде өзүнүн критерийлери болуш керек. Булар кимдер, биздин этникалык кыргыздарбы, студенттерби, мына ошол критерийлер менен анан биз аларды кабыл алышыбыз керек да. Эгерде бирок баардыгын эле кабыл ала беребиз дегенден алыс болушубуз керек. Ал жерде критерий, отбор болуш керек. Негизи Кыргызстанда билишпейт афгандык кыргыздар жөнүндө. Дүйнө жүзү боюнча эң алдыңкы орунда турган афгандык кыргыздар эмне боюнча? Младенческая и женская смертность при родах деген бар го. Бүт мамлекеттерди карасак, Новый Гвинеялар, Африкалар, ар кандай аралдар, ошолордун арасынан эң биринчи ирет биринчи ордунда кыргыздар турган да. Бул нерсени мен Бишкекте жөн эле бир англис тилинде бир китеп бар экен кофейняда, карап көрсөм, кыргыздар жөнүндө экен да, именно афгандык кыргыздар жөнүндө экен. Бул бир факт. Экинчи факт: 2006-7-жылдары эле, мындай айтканда, геноцид болгон да. Афгандык кыргыздарды ошол кезде именно наркомания проблемасы болгон да. Ар бир үй бүлөдө бир, мисалы, мындай айтканда, айылдар болду го кыргыздардынчы. Ошол Афганистанда 60-70 проценти, кичинекей балдардан баштап карыган ушул эмелерге чейин, бүт баары тең наркоман болуп калышкан. Атайын аларды именно ошондой баңгизатка отургузуп, ошол аркылуу аябай чоң эме болгон да, геноцид болгон ошол кезде. Ушул жөнүндө Ким кылган аны? Точно маалыматты билбейм, ал китепти полный окуган эмесмин кээ бир үзүндүлөрүн, бирок ошондой нерсе бар, буну билишпейт элдин көбү. Бул жөн эле мисалы Кыргызстан жөнүндө сүйлөсөк, кыргыздар жөнүндөчү, ошо Афганистан менен жок дегенде ошол маселеге көңүл буруп койсок, жакшы болмок деп ойлойм да. Мындай бир чети, мен ойлойм да, надо бы помочь депчи, если это действительно простые граждане будут. А где гарантия, что вместе с ними придут и эти бандиты? Ошондон да коркунуч болуп атат да. Анан ойлойсуң, киргенден кийин берки жаман адамдар да кирип кетсе, кандай болот депчи. Же киргизбей эле койсобу? Тут вот действительно вопрос в двух концах болуп атат да. И так думаешь, адамдарга, ооба, некуда идти, киргизип жардам берип койсок болот эле депчи. А экинчи жагынан жанагындай эмеде коркунуч болуп атат да. Андай болсо, кирбей эле койсо жакшы болот эле деп ойлойсуң да. Палка в двух концах болуп атат да. Ооба, мен дагы жаңылыктардан окуп калдым, 1200гө чейин Афганистан жарандарын кабыл алабыз деген комментарийди. Бирок 1200 кишини багыш керек, алар үчүн атайын жерлер даярдаш керек. Бир жагынан коронавирус боюнча, коронавируска каршы күрөшүп атышат. Ошондуктан жакшылап байкап көрүш керек, карап көрүш керек. Ал 1200 кишинин арасында балким радикалдар дагы кирип кетиши ыктымал. Ал үчүн аябай кылдаттык менен ар бир жаранды текшерип, анан ошого жараша чечим кабыл алыш керек деп ойлойм. Мне бы, конечно, не хотелось бы. У каждого, конечно, свое мнение, но я категорически против. Потому что мы не знаем, какие люди оттуда придут. И мало ли что под видом этих невинных людей вдруг придут те люди, которые могут нанести вред нашим гражданам.